Нурлан Насип Асель Кадырбекова менен шоппинг кылган сүрөтүн жарыялады. Самара Каримова: «Кой, Самаш, жөн отур дедиңер эле, мына». Анжелика батирин 250 000 долларга сатып жатат, кымбат эмеспи? Анжелика батирин 250 000 долларга сатып жатат, кымбат эмеспи? Белгилүү ырчы Анжелика Кайратовна өзүнүн идеалдуу батирин 250 000 долларга сатып жатат. Бул тууралуу ал өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан билдирди. «Менин эң бактылуу көз ирмемдерим ушул үйдө өттү. Кыздарым да чоңоюп калды. Алардын келечегине кам көрүп жатабыз. Алдын ала үй курулуп жаткан учурда батир сатып алсам, ал үйдүн курулушу бүткөндө батиримдин баасы жогорулайт экен. Менин үйүмдөгү идеалдуу проект: жагымдуу жасалгалар, ар тараптуу ыңгайлуулук, ушунун баарын камтыган максимум плюс турак жайым. Элита Хаус KG курулуш компаниясын сиздерге туура тандоону сунуштап, өз жашооңузду жеңилдетишин каалаймын. Анжелика промо код менен өзгөчө шарттар менен батир», — деп жазды ал. Маалымат булак: Аргумент KG. Самара Каримова: «Кой, Самаш, жөн отур дедиңер эле, мына». Белгилүү ырчы Самара Каримова өзүнүн жеке баракчасы аркылуу жаңы посту менен бөлүштү. «Кечээ ноябрь, декабрдын милдетин аткаруучу болуп алды десем, кой, Самаш, жөн отур дедиңер эле, мына бүгүн өзүн вообще январь сезип алды». Маалымат булак: Аргумент KG. Нурлан Насип Асель Кадырбекова менен шоппинг кылган сүрөтүн жарыялады. Ырчы Асель Кадырбекова жол кырсыгына кабылгандан бери коомчулуктун назарынан оолак болуп, күйөрмандары менен байланышты социалдык тармак аркылуу түзүп келген. Жакында эле алгачкы жолу жүзүн көрсөткөн ырчы айым борбордогу дүкөндөрдүн биринде шоппинг кылып жүргөн сүрөтүн жарыялады. Ал эми ырчынын жолдошу Нурлан Насип экөөнүн чогуу түшкөн сүрөтүн социалдык тармактагы баракчасына жүктөп, «Келинчегимдин кыялын орундатып келдим. Кудайдын буйругу менен акырындан жакшы болуп келе жатабыз», — деген билдирүүсүн калтырган. Маалымат булак: Аргумент KG.